Сокулукта 1 гектар суга жер канча турат салыгы? Эми урматтуу Адахан Кемсаевич, мисалы ар бир жердин өзүнүн тарифтик сеткасы бар. Мен билем Айланай, мен сурап атам, конкреттүү сокулукту сурап атам, бонитет. Эми бонитетине жараша бир Канча? 3000ден 5000ге чейин болсо. Ассаламу алейкум. Барекелди азаматтар, Айланайындар, ай. Узак жашагыла. 294 сомдун тегерегинде жиналат 1 гектар жерден. Өзгөн району 264 сом ушунун тегерегинде болгон. Чудасыңарбы? 1 гектар жер. Жок, бир 10 гектардан бир 3000 сомго жакын. Койбойсуңарбы? Каякта 3000 гектар жер болот. Жок, 10 миң. Мени менен талашпа, иним. Мени менен талашпа. Мен ошол мыйзамдардын авторумун. Талашпагыла Айланайындар. Эми элестеткиле. Дээрлик 60%дан ашык калк жашаган дыйкандар бул Баткен областы, Ош областы, Жалал Абад областы. 60%дан ашык дыйкандар жашаган жер. Bir kişiye 4 sotuktan жер тийген. Bir can başka. 12 kişisi var üy bölögü 60 sotuk жер тийген. 1 gektarga жетпейт. Demek, oşonda bir üy bölö 210 somdun tegerегинде төлөйт. 1 жылга. Анын дагы 75%-ынын 20 мартка чейин, андан кийин 75%-ы күздө төлөнөт. Эч ким кыйынчылык тарткан жок. Мына силердин мактанып көкүрөк кагып аткан жер салыгынан бошотуп койдук дегениңер бүтүндөй жерди ээлеп алган көпөстөрдүн пайдасына иштедиңер силер. Ал жерден дыйкан бир тыйын пайда таппайт. А социалдык төлөмдөрүн эмне кылдыңар? Бир Кудайдын өзү билет. Эгерде социалдык төлөмдөрдү дагы бошотуп койгон болсоңор, силер экөө байланган бири-бирине, анда 3 жылдык пенсиясынан кыскарттыңар силер. 50 сотуктан жери бар. Алар 1 жылга 100 сом төлөйт. А бир тоок сатсаң 300 сом болуп атат. Эмне деп баш айландырасыңар силер? Силер көпөстөрдүн пайдасына, силер мафияга иштедиңер.